Адегенде эле көлдүк жигит менен таанышкам. Тиги коробкадагы нерсесин кыстай берет экен. Андан кийин нарындык кыз менен, ой, жигит менен сүйлөшкөм. Ну, нормальный. Өшкөнү келгенде эле оосун таппай калат экенсиң эле. Билбейм го. Ана таластык жигит менен сүйлөштүм. Во. Бирок өшүп атып эле чарчап калат эй. Дыхалка жок. Анан баткендик менен да сүйлөшүп бердим. Басып берип беребиз деп өрүккө чыгарып берип, астынан эле байлайт экен го. Ал эми оштуктарчы, ничего, коробка кыстабайт, өрүккө чыгарбайт, өбүстөн чарчабайт. Жакшынакай. Ушундай жигиттер Ошто калбады.